Саламатсыздар, урматтуу биздин кардарлар. Менин атым Бакырдинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директорумун. Биз азыр Манас айылына келдик. Манас айылына деген болсо, биз 2022-жылы кышында Мирлан деген кардарыбызга үй салып бердик да. Мирлан азыр өзүнүн иштерине байланыштуу чет жакта экен, бирок ошого карабастан келип учурашып, үй жөнүндө обзор тартып, анан Гүлай эжекебизден, Мирландын апасы болот экен. Гүлай эжекебизден дагы биз сыра ушул үйдө бир кыш кыштап, экинчи былтыр жайында кирдик деп атасыздар, үйгө. Жайында кирдик, августта биз кышында салып бергенбиз, отделкасын жаз менен бүтүрүп, эжекелерибиз болсо августта кирген экен. Августтан бери жашап аткан киши катары мындай ой пикирин сурап, баарлашып кетели дегенбиз да. Анан Кудай буюрса үй өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, баса белгилеп коюн. Кухонный стенка илинип турат. А то бизде көп сурашат да, кухонный стенка илинип кулап калабы, түшүп калабы деп. Өткөндө жер титиреп болгондо кухонный стенкалар түшүп калган жокпу? Жок, эч болгон жок. Тескерисинче бул неме мебель койгондор, мына карниз койгондорго жакшы болот экен да, оңой болот экен. Тез эле зырылдатып эле кетип калышат. Анан ошол эми бизде билесиз да, Кыргызстанда билесиз го мындай бир нерсени өз көзүм менен көрмөйүн, элестетиши, ишениши кыйын да. Анан эми сиз уже 1 жыл жашаган киши катары өзүңүздүн бир ой пикириңизди айтып кетсеңиз да, уулуңуз келип сизге ушундай үй салдырат элем дегенде мындай өзүңүз мындай күмөн санап, бир коркуу сезим болуп, ал кандай нерсе деген болгон эмеспи? Мирлан келип айтты, ушундай үйлү бар апа, ушундай салдырабыз, от жакпайсыз дегенде чындыгында башка жактарына ишендим, мен мындай жерсиз тирөөгө туруктуу, ал жагына ишендим. От жакканына ишенген эмесмин да. Анан мына августта кирдик, кышты өткөрдүк, жок ишендим. Жылуу эле болду, Жылуу, кыйналган жокпуз, от жаккан жокпуз. Бул силердин үйлөр эми мындай өтө чакан үй эмес да. 2 холл бар кенен эле. Мына азыр биз кухняда отурабыз. Кухня бар, чоң зал бар, 4 уктоочу бөлмө бар. Анан мисал катары сиздер ушул үйдүн баарына канча обогреватель койдуңар? Биз мына кире беришке бир обогреватель койдук, анан үстүдөгү холлго бир обогреватель койдук. Бул обогревательдер, теплый пол жок, андай жок. Теплый пол жок. 2 обогреватель менен эле 200 почти 20 чарчы метр, если сыртынан алсак. Ошол силер кышкында, былтыр кышта ошол 2 жылыткыч менен чыктыңыздар, Ооба, 2 жылыткыч менен, 2 обогреватель менен. Ошо менен эле чыктык, жакшы. Баары жакшы. Üşүгөн жоксузбу? Жок, üşүгөн жок. Жакшы жатты үйдүн мындай. Эми азыр күн ысып кетсе салкын эле болот бизге, өтө башка үйлөргө карагандачы. Анан жылуусу жылуу болду, жатты. Аура дагы билбейм, мен башта мындай эмчиде баары ден соолугуң неме болот го, тамагым кичип жөтөлүм бар болчу, азыр ошол калды да, ошону дагы айтып кетейин. Билбейм, может ушул ушунун негизинде болгондур дейм да. Кургак болгон сөйттү. Үйдө нымдуулук жок болгон сөйттү. Ошондой болду, билбейм, ошол жагын да айтып кетем да, ошол жагында сүйүнүп отурам. Негизинен эжеке, мына мен биринчи эле интервью эмес, негизи эле улуу кишилер баары айтат да, эме экен депчи. Биз эми азыр пока жашыраак болуп, анчалык жана үйдүн ичинде температуранын ным, анан кургак, жылуу экен деген сиз биле албайсыз да. А бирок жана беркинде үйлөрдө, например, аябай катуу ысытканда деле үйдө нымдуулук болуп кете берет да. Бул улуу кишилер мага көп айтышат. Эми сөөгүбүз эметкен жок деп эле, жана мындай туура эле айтат, туура эле. Ошондой жок, нымдуулук жок болду бизде. Билбейм, нымдуулук жок да негизи. Анан жаңы үй болгон үчүнбү деп отуруп кайра туруп, жок ушул үйдүн немеси болуш керек деп атам өзүмдө. Биздин үйлөрдүн негизи бул сип панелдердин эми любой билесиз да, идеалдуу эч нерсе болбойт да. Бирөө бою узун, акылдуу болсо, бирок бою кыска болуп калышы мүмкүн. Ушундай сыяктуу же болбосо мындай ар бир идеалдуу нерсе болбойт го. Любой нерсенин өзүнүн плюсу, анан минусу болот да. Анан биздин үйлөрдүн негизги минусу бул шумоизоляциясы да. Шумоизоляциясы, үн өткөзүү касиети, бул ачык эле нерсе. Кирпич, топурак үй менен салыштырмалуу музда эмерээк болот, мындай алсызыраак болот, мындай слабыйраак болот да. Анан ошол боюнча сиз мындай неберелериңиз менен жашап атасыз да. Неберелериңиз азыр 2 небереңиз бар экен. Аябай катуу шумейт эткенде сизге мындай канчалык деңгээлде ыңгайсыздык болот, мындай таптакыр жашаганга болбой калантабы же ошол жөнүндө да мына ачык эле ой пикириңизди айтып кетсеңиз да. Жок, өтө деле билбейм, мен бул экөө эле эмес, кичинегим дагы бар. Дагы кичинекей бар. Жүгүрсө ошол жүгүрөт. Анан кайсы комнатада жүргөнү билинет, бирок өтө эле негизи ошо биз клиенттерге деле айтып кетебиз да дайымачы. Башка берки кирпич домдо деле ошондой эле угулат. Сизге кандай балдар ойногондо сүйлөгөн үнү угулуп атабы же экинчи этаждан чуркаганда баскан эле дүңкүлдөгөн угулат, Биз ошол бүт эле видеолорду айтып кетебиз. Клиенттер бизге офиске келгенде деле айтып кетебиз, баарына теңчи. Бул сип панель менен үй болгондо 2 этаж болгондо
экинчи этажды атайын шумоизоляционный материал таштап кетпесеңиз, особенно чоң кишилер эмес, кичинекей бала сиздин үйүңүздө экинчи этажда чуркаса, бул тактай болгон себептен мындай ударный ступорго болот да. Себебен де кичинекей бала буттун учу менен эмес, буттун согончок менен басат да. Анан алар чуркап басат, ошондо дүңкүлдөйт да. Негизи бүт эле клиентибизге ушуну баса белгилеп жатат. Ал эми эме болсо, мисалы, межкомнатный шум анчалык деле эмес, то есть бир комнатадан экинчи бөлмөгө анчалык деле мындай сизге ыңгайсыздык жаралып, же болбосо өткөндө бирөө жасап атат, мен сип панелден үй салдырсаңар, мындай эшикте эле жашап аткандай ощущение болосуң, көчөдө эле жашап аткандай, эшиктеги шум угулат, же болбосо мындай ушундай сыяктуу мааниде айтып атат да. Силерге бир ошол эшиктеги шум да аябай эме создавать этпейби, мындай дискомфорт? Жок, анысын байкаган жокпуз. Мына жолго жакын эле турбайбыз. Машина өтөт, айнектен карасаң өтүп кеткен боло койм. Билбейм, машинанын өткөнү кичине эле байкалат, а так мындай бизге эч мындай кыжалат кылып мешать этпейт, угулбайт. Баса белгилеп кетчү нерсе, Гүлай эженин уулу Милан өзү Москвада иш алып барат. Анан Москвада дагы ал өзүнүн мындайча айтканда курулуш жаатында аябай бир олуттуу бир эмеси бар экен, мындай тажрыйбасы бар экен. Ошол себептен келип анан СИПти тандаган да. Алчы проектинин да өзү чийдирген, басыла белгилеп койчу нерсе. Ушул эле проектини биздин белгилүү Эрмек устасыбыз тандаган, эч бир өзгөртүүсүз эле болгон эле кухнясын башка жакка жайгаштырган. Жана ошондой эле Аскат деген байкебиз да тандады. Таластан дагы бир Шержигит деген байкебиз ушул проектин салдыртабыз деп көптөн бери пландап жүрөт да. Ошол себептен өзүңүз айткандай сыяктуу, сиз уулуңузга каршы чыкпаганыңыздын себеби дагы ал курулуштан кабар бар балада да. Ошон үчүн ишенгем да. Билет, ошон үчүн өзүнө каалап салдырсын деп. Эки обогреватель менен эжекес бир кышкычта токтоп атасыз, полностью электроэнергия менен жашап атасың. Эми ушул жерден айына канча чыгат расходуңуз? Айына бир айда, январь айында аябай ошол маалда көбүрөөк чактык, ошондо 6200 сом чыкты. 6200 сом бир айга полностью. Анан февралда 5400 сом жактык. Декабрда 2800. 2800. Ошол андан кийин жок 1000, анан уже азыр эми жакпайбыз. Уже азыр только эме колдонуп атасыңар да, бул светке, плита, стиралкалардын аркы дегендерге эле. Бирок баса белгилеп кетчү нерсе, ошол 3 айда биринчисинде 6200, 5400 и 2800 деңиз. 2800 деңиз. Ушул акчалар айлык төлөмдөрү да башка белгилеп койчу нерсе, бул билесиздер да биздики жанагы определенный количество киловаттан өткөндөн кийин эки эсе суммасы өзгөрүп кетет да, жана баасычы. Андан тышкары болсо, бул суммага полностью үйдү отапливать эткени, свети, эмне жанагы стиралка колдонгону, суу колдонгону, аристонду ысытканы баардыгы включительно да. Ошондо сиз, например, бир айга 220 чарчы метрлик үйгө мына 15 миңге жетпейт экен. Эми 15 миң сом тегере деп коелучу, даже 20 миң деп коелу. 20 миң сом расход болосу дагы, бирок бул жерден эки эле обогревательге акча сарпталган да. То есть, мисалы сиз 220 чарчы метрлик үйдү мен сөзүмдү текшерем десеңиз, любой көмүр отопление койгон же көмүр отопление коюп иштеген компанияга чалып эле 220 чарчы метрлик эки этаж үйгө канчага коюп бересиңер десеңиздер, 300 миң сомдон 500 миң сомдон окатын айтат да. Жөн эле бул отопительный системаны коюп берген да. Андан тышкары болсо, азыркы учурда билесиздер, көмүр болсо бул жылына 4,5 миң сомдон 7 миң сомго чейин чыгып калды бизде. Сиз кайсы жерден сатып алганыңыз, оптом сатып аласызбы же розница сатып алганыңызга жараша. Жана көмүрдүн расходу да сизге чыгат. Андан тышкары, анан дагы сиз кадимки эле электроэнергияга төлөп кете бересиз да. Ошол себептен бул технологиянын эжекес, бул технологиянын бир өзгөчөлүгү Канадада популярный болот да, а Канада бизден да суук да. Канаданын климаты бизден да суук да. Анан ошол себептен алар деген үй жылуу болуп, күнүмдүк колдонууда энергопотреблениясы арзан болсун деген технологияны ойлоп чыккан да. Өзүңүз айткандай сыяктуу кыргыздар айтып коесуз, мен эң таң калган нерсем, жер титирөөнүсүндө бекем болсо бекем болот, бирок кантип от жакпасын деп атпайсызбы? Болот, от жакпай эле жашаса. Мен биринчи ойлогом, от жакпаса болбойт, баары бир отопление койдурасың. Мына өзүң айтып атпайсыңбы, жана жерде ошо от жагабыз деп калтырганбыз да. Жана эме кладовой да. Санузелге улап коюп элек да, биз ишенген эмесмин да, от жакпаганына ишенген эмесмин. Так башкасына ишенгем. Бирок эжеке баса белгилеп нерсе, мен өзүм атам-дажымага ишенбей, өздөрүнүн спальный комнатасына теплый пол колдуруп алган да. Бирок колдонгон жок. Колдонгон жок. Биз деле колдонбодук. Теплый пол жок да, коюлган эмес.
соседтериңиздер келип атыштыбы кышында келип мындай? Соседтер кирип чыгып атышат. Кирип чыгып атышат. Кирип чыгып атышат. Жакшы эле. Койдурбадыңбы өткөндө коңшуларымды чакырдым, баардыгы таң калышат. Ушу менен эле чыктыңар. От жакпайсың. Ой, жакканым жок. Ишенген, ишенбеген аяк-баякты карап коюп кетишти. Жакшы. Башында сизге мындай үй салдырып аткан тааныш тууган уруктардан деле болдубу? Жок, салдырбай эле койгула дегендер. Же эч кимге айтпай эле? Жок. Андай деле болгон жок. Бир гана көз эле чечтик. Экөөбүз салдырабыз дедик, салдырдык. Атам менен апам, онда Рамал апам бар эле. Жакшы балам, салдыра бергиле. Өзүңөр ишенсеңер салдыра бергиле деп ойлоп уруксат берген. Буюрса, отделканы да аябай сонун жасап турсуңар. Отделкаңыздарга да мындай Бали аябай мындай кандай десем, узбекский стиль эмес да, узбекский стиль эмес, мындай европейский стандартка жооп берген, ачык, маанай, жарык үй болуп тур буюрса. Эми биз ушул үйдөн буюрса небере чөбөрө кыбыра көрүп, жалаң гана жакшылыгыңыздарга кызмат кылсын үйүңүздөр. Анан Гүлай эжекебиздин үйүнүн толук обзорун көрөбүз десеңиздер, ушул эле биздин YouTube каналга кирсеңиздер, YouTube каналыбызда толук кенен обзор бар да. Ошол жерден да көрсөңүздөр болот. Эгерде суроолор болсо, видеонун астында биздин номерлор бар. Ошол номерлорго дагы жазып, чалып маалымат алсаңыз болот. Силерге дагы ишиңерге ийгилик, Уларбек. Сага үй бүлөлүк бакыт каалайм, ушул баардыгыңарга эле. Ишиңер илгери боло берсин. Дайыма да ушинтип башка ушу Кыргызстандын жарандарын, мага окшогон апаларын сүйүнтүп жүрө бергиле, ушинтип үйлөрү салып берип. Буюрса, рахмат. Буюрса, мындай да ар бир картабыздыкына барганда ушинтип сонун болгон манты менен, чай менен, ысык тамак менен тосуп алса, биз жылдан жылга, күндөн күнгө күч кубат алып, элдин батасын алып, кызмат кылып бергенге дайынбыз.